Биздин денебизде өзүбүздүн коргоочу армиябыз бар. Бул биздин иммундук системаны түзгөн клеткалар. Биз күн сайын ар кандай коркунучтарга туш болобуз. Алар ооруларды, бактерияларды жана вирустарды козгоочулар. Бирок биз такай эле оорубайбыз, себеби биздин организмди иммундук система коргоп турат. Биздин иммунитет чыныгы баатыр. Организмге вирус киргенде, айталы, коронавирус денеге тарай баштаганда, иммундук клеткалар ошол замат аны аныктап, жок кылуу аракетин көрө баштайт. Бул салгылашууда вирустар дагы, иммундук клеткалар дагы өлөт. Андан соң токсиндер жана өлүү клеткалардын калдыктары канга аралашат. Ушул маалда адамдын дене табы көтөрүлүп, алсыздык, муундардын сыздашы, баштын оорусу пайда болот. Организмден токсиндерди чыгаруунун бир гана жолу бул суюктук, сууну көп ичүү. Адатта иммунитет өзү инфекцияны жеңип чыгат. Андыктан оорунун жеңил симптомунда медикаменттерден баш тарткан туура. А биз гормондор аркылуу дарыланып баштаганда эмне болот? Мисалы, дексаметазон. Аны көпчүлүк кыргызстандыктар коронавирус инфекциясына каршы күрөшүүдө венанын ичине сайдырышкан. Дексаметазон бул синтетикалык гормон. Ал бөйрөктүн алдында иштелип чыккан биздин өзүбүздүн гормондордун жүрүм турумун кайталайт. Дары адамдын иммунитетин басып, мунун эсебинен дене табын түшүрүп, чыйрыгууну жок кылат. Бул кыска убакытка гана жеңилдетүү алып келет, бирок иммунитетти алсыздатат. Иммунитеттин начарлашы вирустун андан ары көбөйүшүнө жана организмдин жаңы жерлерин жабыркашына алып келет. Дал ушул учурда адамдын абалы оорлой баштайт. Дексаметазонду дыкат текшерүүдөн жана анализден соң гана дарыгер жазып берерин эстен чыгарбаңыз. Дарыны ооруканада жаткан бейтаптарга гана жазып беришет. Өзүн өзү дарылоо сиздин саламаттыгыңыз үчүн кооптуу.